Туугандар, салам алейкум. Бул жерден видео тартып атканыбыздын себеби чыкпай калган клубникалар жөнүндө тартып атабыз. Эмне себептен чыкпай калышы мүмкүн? Биринчиден бул туура эмес тиккенден, же болбосо тамырын мондай кылып туруп кыска кыркып отургузуп койгондо. Туура эмес тиккен деген себебибиз клубниканы жерге тиккенде мондай болуп, негизи клубника жерде турганда мындай түз акыбалында туруш керек тамыр. Чтобы өрчүп, кийин тезирээк өрчүшү үчүнчү. Биз тик туруп атканда кээ бирлеринин бардыгына жетиш кыйын, ошондуктан тамырын мондай кылып туруп, кышыйткан бойдон жердин алдына алып кирип туруп, кыркпастан таштап коюп кеткен учурлар. Биз азыр чыкпай калган жерлерди текшерип көрсөк, көбүнчө ушундай учурлар кездешип атат. Ошол себептен өспөй солуп калган мондай болуп. Мисалы, бул жерде клубникабыз өскөн, бул жагында өскөн, мондай жерлерде өспөй калган. Мынакей даже жерде бар экен уже. Тамыры кышыйып калган, мынакей формасы турат, даже кышыйган. Ушуну кыркыш керек. Кыркканда өсөт. Мондай кылып туруп бүктөлүп калганда бул өспөйт, жөн эле жалко да, расход эле болуп калабыз. Ошондуктан ошону көргөзө кетейин дегем. Андан сырткарда бир учурду айта кетейин дегем, мондай клубниканын көчөттөрү болот. Бул жагы тамыры кыска, мындай. Бул жагы узун. Ушуну тиккенде дагы туура эмес отургузуш кылып коет көп учурдачы. Буну мындай учурларда кандай отургузабыз? Мисалы, капач менен клубниканы кармаганда, туура эмес тиккенде мондай кылып туруп эле, ойду келди эле кармап туруп, жерге отургузат, мондай кылып тикканда тамырыбыз аяк көрсөтсөң, мондай болуп, үстүндө бүктөлүп чыгып калат. Ошол себептен дагы өспөй калышы мүмкүн. Ошондуктан буну кандай кылып отургузабыз десеңер, узун жагына кысканы мындай көмүш керек, бекитипчи. Мондай кылып туруп, мондай жагынан кармай турган болсо үстүнөн. Ошондо бул жердин алдына оңой кирет. Жагындай болуп, үстүндө калып калбайт, мынакей көрсөтсөң. Мондай болуп, тамыр үстүнө чыкпай кирип кетет, алдыначы жердин. Анан ошо кирген бойдон бул жерден рожокту кармап туруп эле тамырды сөзсүз кыркыш керек. А то жагындай болуп кышыят, кышыйгандан кийин өспөй калат. Тамырды кырккандан кийин капачты секин суйруп алабыз, чтобы тамыр ичинде калыш керек. Кийин уже көмүп коебуз. Буну тартканыбыздын себеби, эми кимдир может бирөө үйүнө, дачасына тиге иштеши мүмкүн. Көрүп, может полезно болуп калаттыр деген ой. Ошол себептен эле тартып Инстаграмга чыгарып атабыз.